Өткөргөн сынактын жеңүүчүсү Бекмырза Камилов, Чоң Алайдан келген, 2005-жылкы сыйлыкта айтышта үчүнчү сыйлыкка ээ болгон. Ардактап асыл адамдын акылын сөздөн табалы. Алла берсе, биз дагы ак таңдай тилдин чабалы. Ак калпак кыргыз элдерге оболу саламдашып алалы. Ордолу боштун кашында, Алимбек Даткан айылында эмесе, жалпың эл менен Бекмырза досум бул жерден саламдашып таң алалы. Амансыңбы, оштук туугандарда, баарыңарга эмесе бактылуу турмуш каалайлы. Оозумда сөздү мен дагы узартпайын, таптайын. Жанымда турган Бекмырза, мен сага ушул ырдын узатып, бир аз тыңшайын. Баштай бер, досум, баштай бер да, анан сенден ырларды бир аз тыңшайын. Арнаймын сөздүн тазасының алтындай болгон төреке, бүгүн айтышты мындай карагын. Акындар келдиң айтканы бүгүнкү күндө сен үчүн, кымбаттуу кыргыз эл үчүн айтканы бүгүн саламын. Комузда колдоду жарагым, айтып турган кез экен. Бүгүнкү күндө Төрөбай толкуп турган кез экен. Оштон чыккан акыным оолугуп турган кез экен. Бүгүнкү күндө баарысы акындарың топтолуп айта турган кез экен. Өнөрүң өссүн, төрөкең, ой, алай кузнундай, тоосундай, зоболоңдуң чоң болсун. Бүгүнкү күндүн талантың кыргыз элге доймол болсун. Айта бергин, Мааданбек, андан арыды сөзүңдү. Төрөбай деген инимдин көкөлөтүп ырдайлы. Көкүрөктөн ырларын биз калкыбызга бул жерде жарыя кылып баштайлы. Бактылуу жигит Төрөбай, ошоң алайкуудан төрөлгөн, акындардын мындан кийин төрөсү болсун деп айтам Төрөбайдын төрөлөрү. Төрөбай, сага айтарым, көкөлөгүң көп болгун, көңүлүң көккө чыкса да, калкыңан алыс кетпеген, калкыңа дайым тең болгун. Кай жерде жүрсөң, Төрөбай, ак таңдай тилге мол болгун, ак калпак элдин ойлогон ар качан алдыга кадам ойлонгон, ата энеңдин барттарын жүрөгүңдө толдоткон жигиттин бири сен болгун. Кай жерде болсоң, ар качан кызыр сени колдосун, жамандык такыр болбосун. Жаныңа берип кудайым жакшылык дайым көп болсун. Келин бала менен Төрөбайда түбөлүккө дайыма Төрөбайларды төрөтүп, элиң менен бир болгун. Анда эмесе, төреке, канатыңды кере бер, калкыңа кызмат бере көрүн. Айткандай мындай карачың, алкымыңдан алтын сөз чыга берсин, эл үчүн ар дайым эле төгөр. Аман болсундой элибиз, жыргалдуу болсун жерибиз, ынтымак колумтай ордомдо ачыла берсин дагыдан айтылбай жаткан кенибиз. Дагы да чыгат, карап көр, Мааданбек, эми кетелиң, ой, дагы да чыгат кебибиз. Рахмат досумга айталың, убакытты байкайлы. Калган акындар бүгүн ырдасын, баарыгына жакшылык деле каалайлы. Эмесе калкым 100 жылга дерин солбогондо силердин жүрөгүңөрдү каалайлы. Рахмат сиздерге. Анда эмесе азыр.